Биз бүгүнкү сабагыбыз Ньютондун экинчи законуна маселе иштөө. Биринчи маселебизди карап көрөлү. Массасы 0.5 килограмм топту бала тепкенде 0.2 секундага созулган убакыттын ичинде ал 10 метр секунда ылдамдыкка ээ болот. Тебүүнүн орточо күчүн тапкыла. Демек, бул жерде топтун массасы эң барабар 0.5 килограмм. 0.5 килограмм. Ал эми топтун ылдамдыгы v барабар 10 метр секунда. Демек, бул жерде ошол баланын тебүү ылдамдануусун жана тебүү канчалык күч менен тепкендигин тапкыла деп атат. Анда биз берилишин жазалы. Эң барабар 0.5 килограмм. 0.5 килограмм v барабар 10 метр секунда, 10 метр секунда t барабар 0.2 секунда. Демек, бизге тапкыла деп атат топтун а ылдамдануусун жана баланын тепкен кандай күч менен тепкендигин тапкыла деп атат. Анда биз ылдамдануунун формуласын жазып алабыз. А барабар v бөлүнгөн t. Мында баштапкы ылдамдыгы v нөлөгөйдү нөл деп алалы, нөлгө барабар деп. Анда биз аны табалы. А барабар ордуна коебуз. V'нын ордуна 10 метр секунданы коебуз. 10 метр секунда бөлүнгөн 0.2 секунда барабар 500 метр секунда квадрат болду. Эми биз баланын топту тепкен күчүн табалы. Демек, топту тепкен күчүн Ньютондун экинчи законун пайдаланабыз. Ал F=ma. Анда ордуна коебуз барабар. Эми биз 0.5 килограмм топтун массасы көбөйтүлгөн ылдамдануубуз 500 метр секунда квадрат барабар 250 ньютон. Демек, бала топту 250 ньютон күч менен тепкенде 10 метр секунда ылдамданууга ээ болуптур. Анда жообу F=250 ньютон. Демек, биринчи маселебиз чыкты. Эми экинчи маселени чыгарып көрөлү. Экинчи маселебиз реактивдүү согуш установкасынын катюшанын багыттоочу балкаларынын узундугу 5 метр, ар бир снарядынын массасы 42.5 килограмм жана реактивдүү түртүү күчү 19.6 килоньютон. Снаряддын учуп чыгуу ылдамдыгы кандай дейт? Демек, анда бул жердеги балкасынын узундугу 5 метр экен. Ал эми снаряддын массасы, бул жердеги снаряд жакшы көрүнүп атат, биз ошон үчүн ушуну алып атабыз. Бул эң барабар 42.5 килограмм экен. 42.5 килограмм экен. Ал эми түртүү күчү бул жердеги F снарядды түртүп атат. Бул F барабар 19.6 килоньютон экен. Демек, бизге сурап атат снаряддын учуп чыгуу ылдамдыгын сурап атат. Демек, азыр биз учуп чыгуу ылдамдыгын табабыз. Анда берилишин жазып көрөлү. Берилди. F барабар 19.6
кило ньютон, муну биз ньютонго айландырабыз, анда 19600 ньютон, 19600 ньютон. Эми эң барабар 42 снарядтын массасы 42.5 килограмм. 42.5 килограмм. Ал эми балкасынын узундугу эс барабар 5 метр. Демек бизден сурап жатат ошол снарядтын ылдамдыгын тапкыла дейт. Анда карап көрөлү. Биз ылдамдыгын табыш үчүн дагы эле Ньютондун экинчи законуна кайрылабыз. Ал F барабар ma, мындан аны таап алабыз. A барабар F бөлүнгөн m. Эми ушул жерден биз ылдамдыктын формуласын таап алалы. V квадрат барабар 2as. Демек бул жердеги анын ордуна бул маанисин коёбуз. Анда барабар 2 fs бөлүнгөн m. Демек анда v'ны таап алалы, тамырасынан чыгарып v'ны таап алалы. Демек v тамырасын алабыз квадрат болгондон кийин. Демек ордуна коёбуз 2 f s бөлүнгөн m. Демек анда маанилерин ордуна коюп көрөлү эми. Маанилерин ордуна коёлу. 2 f үз болсо 19600 ньютон көбөйтүлгөн эсибиз болсо 5 метр. Демек бөлүмүндө массасы, снарядтын массасы 42.5 килограмм. Бул барабар 68 метр секунда. Демек снарядтын учуп чыгуу ылдамдыгы 68 метр секундага барабар экен. Анда жообу v барабар 68 метр секунда. Демек экинчи эсебиз да чыкты. Эми биз үчүнчү эсебизди карап көрөлү. Үчүнчү эсебибиз массасы 1 килограмм нерсе 2 ньютон күчтүн таасири астында тынч абалынан кыймылдап баштап 1600 метр жолду өтсө, бул жолду канча убакытта басып өткөн дейт. Демек анда биз чиймени чийип көрөлү. Демек нерсе деп коёлу. Бул нерсенин массасы m барабар 1 килограмм. Ал эми бул жердеги түртүү күчү 2 ньютон, f барабар 2 ньютон. Демек анда бул кандайдыр бир аралыкка жылды. Демек бул жердеги аралыгы 1600 метр экен. Эми бизден сурап атат, ушуну канча убакытта басып өттү деп. Демек анда берилишин жазабыз. Берилди. Демек эң барабар 1 килограмм. Ал эми f барабар 2 ньютон. Ал эми s барабар 1600 метр. Демек бизден сурап атат, ушул канча убакыт өттү деп. Тыны суроо. Демек анда муну чыгарыш үчүн жолдун формуласын жазып алабыз. S барабар а т квадрат бөлүнгөн 2. Демек мындан дагы эле Ньютондун законун таап туруп, анын ордуна маанисин коебуз. F барабар ma Ньютондун закону, мындан аны табабыз, а барабар ылдамдануусун табабыз, f бөлүнгөн m. Демек анда биз могу анын ордуна бул маанисин коёбуз. Анда s барабар f t квадрат бөлүнгөн 2 m болду. Эми биз ушул жерден t квадратты табабыз. Демек t квадрат
барабар, Т квадрат барабар, Т квадрат барабар, 2, 2М, С, бөлінген, F, бөлінген F. Демек, мұны тамырасын алсақ, о жерге астына жазайыны батпай қалды. Демек, Т, Т барабар, Т барабар, тамырастында 2М, С, бөлінген F. Емін орнына қойып шығарамыз. 2, 2, эмиз болсо 1 килограмм, көбөйтүлгөн эсибиз болсо 1600 метр. 1600 метр. Демек, эфибиз болсо 2 ньютон. 2 ньютон. Барабар. Барабар. 40 секунда болду. 40 секунда болду. Демек, жообу. Биз 2 ньютон күч менен 1 килограммдык нерсени түрткөндө 1600 метрди 40 секундада басып өтүптүр. Демек жообу Т барабар 40 секунда. Демек бүгүн балдар, биз ньютондун экинчи законуна карата маселе чыгарууну үйрөндүк.